Ассаламу алейкум, урматтуу балбандар. Шпалерная формировка четырехлозный дейт. Мына биринчи лоза, бул экинчи, бул үчүнчү, төртүнчү X кылып ушул эки рядында мөмөлөйт да. Биринчи эң түйүнкү лоза мындай пасынкаларын алып чыгабыз. Керексиз булар кийин бутак болуп кетет. Бул жери таза туруш керек. Так, мынагы плодовый экен. Анан буларын алып салабыз. Мындай мөмөсү турган жерди жалбырактарын алып коебуз. Жакшыраак чаңдаш үчүн ачып коебуз. Да бир аз күндөн кийин мындай жалбырактардын ортосунан пасынкалар ойгонуп баштайт. Бакой бутактар. Аларды чулуп чыгабыз. Бизге ушул бир бутак кеткени болот. Интернеттен да көрөсүздөр го сүрөттөрдүн. Бул жерден 3 бутак, мунусу плодовый экен. Плодовыйын ачып коебуз. Бул түйүнөн өсүптүр. Бир почкасынан эки өсүптүр, бирөөнү алып салабыз. Көрүнөт да. Мөмө турган жерин ачып тазалап коебуз. Шамал, күн тийип туруш керек. Бир бүчүрүнөн эки ойгонуп тур, анан бирин алып салабыз. Плодовый баарын. Плодовый. Араларын ачып чыгабыз. Плодовый. Бул плодовый. Мөмөсүн ачып койдук. Мөмөсүн көлөкө кылбай ачып койдук. Эми мөмөсүнөн жогору өскөндөрү жалбырак калат. Анан пасынкаларын алып чыгабыз анда деле. Мынагы
Европейский жүзүм тез чүңгө кирүүчү. Бунда 3 лоза калыптанган. Бирөө слабый побег болгон үчүн өспөй калыптыр бунусу. 30 штук мөмө байлапты санасам. Буну деле баягындай кылып тазалап чыгып атам. Европейский жүзүм. Слаборослый. Ар бир бүчүрүнөн мөмө байлап атат. Тугандар, бүгүн 25 май 2021 жыл. 2020 жазда эгилген көчөттөрдү тартып коеюн деп чечтим. Ошо европейский жүзүмдөр. Ар бир шагында жүзүм байлаган. Былтыр эгилген жылы эле ос тийген көл биргенбиз. Аягандай көп. Бүгүн 19 июнь 2021 жыл. 2020 жылы жазда эгилген көчөттөр. Европейский жүзүмдөр. Бул анча-мынча мөмөлөрүн жарымын үзүп салгандан кийинкиси да ар бир жака бирден экиден Кошумчалай кетүүчү нерсе бул жүзүмдөрдүн өзгөчөлүгү. Аябагандай мен бул жүзүмдөрдү эккенде местный көчөттөрдөн дагы кошуп эккенмин. Айырмачылыктары аябай эле билинди. Бул көчөттөр эгилген жылы эле алды, бирок мөмөлөрүн кыркып салганбыз биринчи жылы. Экинчи жылы быйыл 21-жылы алгандан кийинки көрүнүштөр ушул. Өзгөчөлүгү бул экинчи жылы аябагандай көп алды. Бир түп кеминде 10 килограммдан жүзүм берди да. Мен 16 түп жүзүм эккенмин. 16 түп жүзүмдөн кеминде 10 килограммдан жүзүм алынды. Анан местный көчөттөр бирди экини гана кармады. 3 жыл 4 жылдык местный көчөттөр бар, алар дагы бирди экини зорго ос тийгенге жарады. Бул жүзүмдөрдүн даамдары дагы башкача, сочный, мөмөсү тунук. Мен биринчи тажрыйба болгон үчүн анча-мынча баягы дарылаган мезгилдерден кечиктирген үчүн мөмөсү тегиз болбой калды, бирок если ушул бир убакта дарылана турган болсо мөмөсү тегиз болот дейт да. Анан чымчыктан, арыдан корконгон методдорду жакшылап өздөштүрүш керек экен. Анан бул көчөттүн өзүндө эч айып жок. Ушул көчөттөн алып эгиңиздер. Аябагандай жакшы көчөттөр экен. Эгерде экинчи жылы эле 10 килограммдан бере турган болсо, анда 3-4 жылы кандай түшүм беретин быйыл көрөбүз. Эгилиш методу колоновидный кылып эксе болот экен. Бул мен көчөттөр аралыгы 1,5 метрден эле 2 метрден кылып эксе да болгудай, жөөк аралыгы 3 метр кылса да боло берет. Түшүмдүүлүгү аябагандай мол экен туугандар. Ушундай жакшы көчөттөрдү алып эккенге аракет кылыңыздар. Бул көчөттөр мен реклама кылып аткан жокмун бул видеону, бирок бул көчөттөрдү ошо Жалал Абадтан тапсаңыздар болот. Кимге кызык болсо комментарийге жазыңыздар, мен ошол көчөт алып келген адамдын номерин берем. Алыңыздар, эгиңиздер, видеого лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, катталып коюңуздар. Мындай жакшы көчөттөрдү жөнүндө дагы толугураак маалымат бергенге кабардар болуп турасыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.